орусия өлкөсүндө боло турган еаэб алкагындагы өлкө башчыларынын жолугушуусунда мөөнөтү аяктап бара жаткан кыргызстандын президенти менен путиндин жолугушуусу болмок эмес бул тууралуу независимая газетасы жарыялады мындан улам жаңы премьер министр сапар исаковду жөнөттү деп жазат независимая басмаканасы ошондой эле кыргыз президентинин еаэбке келбөөгө анын ишинин көптүгүнөн эмес жакында эле мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу аземиндеги нурсултан назарбаевдин адресине сын айты себеп болгону тақталған өздүк маалыматтар бойынша борбор азиянын патриархы аталған назарбаев атамбаев эл алдында ачык кечирим сурасын деген талап койгонун ешіттік деп жазды бұл чығарылышында орусия гезити атамбаевқа генен тоқтолып, учурда астана жеңилдетилген кредиттерди бергенін. еаэбке кирип жатқанда чек лабораторияларды құруға көмөк көрсөткөнүн расмий бишкек унуттуу деп белгілеген ал эми өлкө башчыларынын орусиядагы жолугушуусунда тутанган отту өчүрүүгө барган кыргызстандын премьер министри сапар исаков өчүрө албайт деп сынга алган буга чейин нейтралдуу позицияны карманган казак президенти эми бийликтин талапкерин таптакыр колдобой тургандыгын тескерисинче анын атаандашынын жеңишине кызыктар экендиги айтылган андан сырткары москва менен сүйлөшүп жумшак тил менен айтканда ансыз да сууп турган орусиянын мамилесине шайлоодо тиешелүү дистанцияны кармоого чакырышы мүмкүндүгү айтылган